Анткени акылмандыкты Теңир берет, анын оозунан билим менен акыл чыгат. Ооба, бул айтылгандар чындык, кошумчалоого сөз да жок. Биз баарынан мурун Кудайды издөөбүз зарыл. Биз ага муктажбыз. Акылмандыктын булагына ээ болуу жана андан жардам алуу кандай сонун! Бул жашоо жана андагы толгон кыйынчылыктар кээде лабиринтти эске салат. Ошондо башың катып, мунун баарын мен кантип жөнгө салам дейсиң. Бирок Кудайдын сөздөрү жазылган Ыйык Жазуудагы чындыктарды окусак, үмүт пайда болот. Мен үчүн эртеңким белгисиз, ал эми биздин келечегибизди көрүп турган Кудай бизге эң жакшысын гана каалап берүүчү Кудай. Мен кам көрөм деп жатса, мындан өткөн кандай кубаныч бар дейсиз? Кыйынчылыкта жалгыз күрөшпөстөн, Кудайга тапшырыңыз.